Эл аралык республикалык институт Кыргызстан тууралуу кезектеги сурамжылоосун жарыялады. Анда саясатчылардын эл ичиндеги кадыр-баркы тууралуу да маалымат бар. Ушул эле сурамжылоосун 2020 жылдын декабрь айында да жарыялаган. Анда кыргыз саясатчыларынын же коомдук ишмерлеринин кимисинин кадыр-баркы жогорулады да, кимисиники төмөндөдү. Азыр айтып берем. Сурамжылоодо сиз кайсы саясатчыга же коомдук ишмерге көбүрөөк ишенесиз деген суроо коюлган. Президент Садыр Жапаров 32% менен алдыга чыккан. Бирок бул анын рейтингинин 2 эсеге жакын төмөндөп кеткенин билдирет. Анткени декабрь айында эле элдин 51% ага ишенип турган. Учурда өлкөдөгү экинчи таасирдүү адам Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиевдин рейтинги декабрь айында 11% болгон. Жарым жылдын ичинде анын рейтинги 2 эсеге көбөйүп, сурамжылоодогу адамдардын 24% ага ишенерин билдирген. Үчүнчү орунда кимди ойлойсуз? 9% менен Нуржигит Кадырбеков. Мурдагы маданият министри декабрь айында 4-чү орунда болчу. Ошол мезгилде 3-чүдө турган Адахан Мадумаров азыр 4-чүгө түштү. Декабрда сурамжылоого катышкандардын 7% колдосо, азыр 6% колдогон. Кыргызстандагы эң популярдуу 5 саясатчынын бири Улукбек Марипов. Изилдөөгө катышкандардын 4% андан үмүттөнүп турат. Бул Марипов февраль айында премьер-министр болуп дайындалгандан, ошондон улам эл алдында медиада көп жүргөндүгүнө байланыштуу болушу мүмкүн. Анткени декабрь айындагы иликтөөдө элдин эсинде эмес болчу. Андан тышкары дагы 3 саясатчы 4% ишенимде турат. Алар Артем Новиков, Дастан Бекешев жана Өмүрбек Бабанов. Айтмакчы, Бабановдун рейтинги эл аралык республикалык институттун 2020 жылдын август айындагы сурамжылоосунда 16% болчу. Кийин бийлик менен кол алышканы, түрмөдөн тарланам деп дароо чет өлкөгө чыгып кеткени, коомдогу болуп жаткан маселелерге курч пикирин билдирбегени рейтингин 4 эсеге түшүргөн. Ошол эле маалда депутат Дастан Бекешевдин атын оозго алгандар көбөйдү. Анткени ал көп депутаттан айырмаланып, калыс кебин тынбай айтып, бийликти сындап келет. Бул анын рейтингин 1%дан 4%га жогорулатты. Абактагы мурдагы президент Алмазбек Атамбаевке, депутат Жанар Акаевке, Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевке, Оштун мурдагы мэри Мелис Мырзахматовка, Социал-демократтар партиясынын жаш лидери Темирлан Султанбековка сурамжылоого катышкандардын 2% ишенерин билдирген. Көз карандысыз эл аралык республикалык институттун сурамжылоосунун жыйынтыгы ушундай. Ал эми сиз ишенген Кыргызстанды кыйын күндөн алып чыгып кетет деген коомдук ишмер же саясатчы ким? Комментарийге оюңузду калтырыңыз.